A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштайм. Негизи бул жакта командир рота эле, Урмат беке. Командир рота мени агай деп тааныштырды. Негизи мен агай, анан имаммын да. Бул жакта мечит бар, Новопокровкада, Ахмат деген мечит. Ошол жакта имаммын. 10 жылдан бери, 11 жыл болуп калыптыр тагыраагы. Имаммын, анан мугалим дагы да. Дайыма келип ушул бир адашпасам 6-7 жыл болуп калды. Ушундай департаментте келип сабактарды өтүп жүрөм. Бул жакта бул 10-чу рота же 11 10го барып жүрөм да. Анан силердей болгон балдар менен дайыма иштешебиз. Руханий сабактарды өтөм. Бүгүн дагы силерге мына жаңы келген экенсиңер. Командирлер чакырышты. Ошол бир аз балдарга мекенге болгон сүйүү, анан сабырдуулук боюнча силер азыр эми баягы уядан учуп чыктыңар. Силерге сабырдуулук деген нерсе керек, туруктуулук деген нерсе керек да. Кээ бирлериңер балким ичиңерден бекер эле келиптир, мындай эми бир жыл кантип өтөт деп аткандырсыңар, мисалы үчүнчү ичиңерденчи. Эгерде адамда бир нерсеге сүйүү боло турган болсо, жигиттер, бир нерсеге сүйүү боло турган болсо, ошол нерсе жеңил болот да. Мисалы үчүн сүйгөн девушкаңардын артынан жүргөндө эч мисалы үчүн кыйналбайсыңар, туурабы? Өлө жыргап эле жүрө бересиңер да, туурабы? Ага кеткен убактка деле өкүнбөйсүңөр да. Эгерде биз мекенибизди сүйө турган болсок, мекенибизге кетирген убактыбызга дагы биз өкүнбөйбүз да. Эң биринчиси буну эмне керек? Мекенди сүйүү үчүн адам деген патриот болуу керек да. Патриот болуу керек. Патриот болсоңор, силер мекениңерге болгон сүйүү, ушул жакка жүргөн убактыңарга ыраазы болосуңар, дагы көбүрөөк жүрсөм экен дейсиңер. Силер негизи бир жыл эле кызмат кыласыңар, туурабы? Бир жыл эле кызмат кыласыңар. Ушул убактыңар, жигиттер, Кудай буйрса, бул убактыңар силердин пайдалуу нерсеге кетип жаткан убакыт деп эсептегиле. Түшүнүңөрбү? Өмүрүңөрдө мына бири-бириңер менен достошосуңар, бири-бириңер менен ага ини болосуңар, бири-бириңер менен таанышасыңар, жети дубанда бири-бириңер менен жакшы эри шаркак болгула, командирлер менен жакшы болгула, анан достошкула бири-бириңер менен, келип алып эле баягы бириңе чүмкөнүп алып, комплексный болуп, эми башка бирөөлөр менен сүйлөшпөй, мамилечил, общительный болгула да. Ушул жерден бири-бириңер менен бир тууган болуп, сабырдуулукту үйрөнүп, достошуп, жакшына болуп, эметип, ойноп, күлүп кызмат өтүп кеткиле да мекениңерге. Мындай да, мекендин кадырын, жигиттер, мекендин кадырын, Кудайга шүгүр, бизде азыр мекенибиз бар. Мекендин кадырын мекени жоктор билет да. Мындай деген сөз бар. Мекенсиз падыша болсоң да корсуң, мекениң болсо кул болсоң да зорсуң. Зор деген сөз түшүнөсүңөр? Бийиксиң деген сөз да, күчтүүсүң, зорсуң дейт да. Эгерде падыша болсоң дагы мекениң жок боло турган болсо, бирок корсуң да, корсуң. Эгерде кул болсоң дагы дейт, мекениң бар болсо сен зорсуң дейт да. Ошон үчүн силер Кудайга шүгүр бизде мекенибиз бар экен, мекениме кызмат кылам дегиле да. Мен деле мисалы үчүн Кудайга шүгүр силерге окшоп кызмат кыла алган жокмун. Бирок мен 2 университет бүттүм. Дагы деле кызматка барайын деп аракет кылып атам. Быйыл мына жазгы призывга барайын деп бирок аракет кылдым, бирок жетишпей калдым. Бирок Кудай буйрса мен барам деп атам, иншалла. Барып мекенге кызмат кылам деп. Анан мисалы үчүн силерге келип аткан жерим дагы, силерге дайым кээде мен айтам, ушул барып жигиттерге кызмат кылайын. Мекенге кызмат кылбасам дагы түзмө-түз мекенге кызмат кылгандарга кызмат кылайын дейм да, туктан берейин депчи. Ошон үчүн мекенсиз болгон бул өтө жаман да. Сиз болгон өтө жаман да. Сен мындайча айтканда, бирок мусулманбыз дейбиз, мекенибиз жок боло турган болсо, эртеңчи биздин үстүбүзгө жөн эле чыгып алып, бизди кордошот. Эгерде биздин мекенибиз жок болсо, эгерде мекенибиз жок боло турган болсо, кыргыздардын мекени жок болсо, бул кыргыз кор болду деген сөз. Түшүндүңөрбү? Кыргыз кор болду деген сөз. Менин балдарым кор болду, биздин урпактарыбыз кор болот деген сөз. Эгерде биздин мекенибиз жок болсо, мекенибиз бар болуш үчүн, жигиттер,
мекенибиз болуш үчүн биз ага эмне кылышыбыз керек? Кызмат кылышыбыз керек, аны сакташыбыз керек, ага болгон сүйүүбүздү беришибиз керек, ага бул убактыбызды беришибиз керек. Эгерде убактыбызды бербей турган болсок, мындай дейт да, мекен дейт. Бул мекен чыныгы жигиттердин дейт, жонунда ташылат дейт да, жонунда көтөрөт дейт да, түрктөр айтат да. Мекен эмне кылат экен? Мекен биз жигиттердин каягында экен, жонунда экен да. Аны мекенди, мамлекетти ким ташыйт экен? Эр жигиттер дейт. Эр жигиттер аны жонунда көтөрөт дейт да, жонунда ташыйт дейт да. Ошон үчүн эмне кылгыла, бул жака келген убактыңарга, кеткен убактыңарга эч качан өкүнбөгүлө, кайгырбагыла. Мен силер жалаң эле эмеге эмес, өзүңөргө, мекенге эмес, силер өзүңөрдүн келечек урпактарыңарга да кызмат кылып атасыңар да. Өзүңөрдүн урпактарыңарга, балдарыңарга кызмат кылат. Балдарыңардын эркиндиги үчүн кызмат кылып атасыңар. Ошол нерсени түшүнгүлө. Кээ бирөөлөр бар да, мындай да, Кудай Таала Куранда айтат да, эшекке дейт, эшекке жүктү жүктөп койсоң дейт, эшекке китепти жүк кылып жүктөп койсоң дейт, ыйык китепти, Куранды, Инжилди же болбосо ыйык китепти жүктөп койсоң, ал билеби ыйык экенин, китептин айырмасы жок дейт. Айырмасы жок да алга, ал ойлонбойт. Ошол сыяктуу эле кээ бирөөлөрүбүздө мээбиз бар, мээ ойлонбойбуз да. Келип алып силер сонун жерге келгенсиңер, кызмат өтөөгө келгенсиңер, бирок кээ бирөөлөрүңөр түшүнбөшүңөр мүмкүн да. Бул имараттан качан кутулат экен, ушул жактан качан кутулат экен деп ичиңерге ой келиши мүмкүн. Любой адамда болот. Эгерде силер азыр так точно никак дейсиңер, бирок ичиңерде башка нерсе жатышы мүмкүн да. Ошол ичиңердеги настройкаңарды оңдогула. Мен мекенге кызмат кылып атам депчи. Пайгамбарыбыз дагы айтканда, эки көз тозок азабын көрбөйт деген да. Бирөөсү деген Кудайдан коркуп ыйлаган көз, экинчиси мекенди сакташ үчүн деген, мекенди коргоп уктабай чыккан көздөр деген да. Түшүнүңөрбү? Мекенди коргогон бул силер элдер. Мен кимге ишенип жүрөм, мисалы үчүнчү? Мен силерге ишенип жүрөм да, мисалы үчүн, туурабы? Биз мекендин Кыргызстандын ичинде кимге ишенип жүрөбүз? Силерге окшогон жоокерлерге ишенип жүрөбүз. Силер кимге, бизге коопсуздукту камсыздап берип атасыңар да, силерчи, мисалы үчүн. Силер жана ошондой эле чек ара кызматында кызмат өтөгөндөр, мисалы. Кимге? Элге силер коопсуздук, тынчтык берип атасыңарга, ошого силер себепчи болуп атасыңар. Бул аябай чоң соопка ээ. Биз силерге ишенип, биз Кыргызстандын ичинде кенен жүрөбүз да, бизге душман кирип кетпейт, эме болбойт депчи. Ошон үчүн силер бул жерге кызматка келгенде эң биринчи жигиттер түшүнгүлө, что? Силер жөнөкөй жерде эмессиңер, силер кызмат кылып атасыңар. Силер дин жагынан дагы, улут жагынан дагы, улуттук жактан дагы эки тең жактан пайдалуу иш кылып атасыңар. Өзүңөр убакыт өткөндө түшүнөсүңөр. Силер эртең досуңар менен ичип, чегип, кетирген убактыңарга өкүнөсүңөр убакыт өткөндөчү. Бекер эле ушул адам менен жүргөн экенмин. Бекер эле монтип эле жүргөн экенмин, жөн эле самтырап жүргөн экенмин дейсиңер, бирок кызмат убагы келгенде силер сыймыктанып айтасыңар. Жакшы эле убагында кызмат кылып койгон экенмин. Убагында жакшы кызмат кылып койгон экенмин деп эртең бирөөлөргө сыймыктануу менен айтып бересиңер. Кызмат кылган эмессиң да деп туруп фамилиясын айтып коесуң да. Исламидинов, кызмат кылган эмессиң да сен депчи. Эртең бирөөнү айтасыңар да. Ошон үчүн эмне кылгыла? Анан жигит деген дагы бир нерсе, сабырдуу болгула дайымачы. Сабырдуу болгула. Азыр силер келип сабырсыз болушуңар мүмкүн, мисалы үчүнчү. Сабырдуу болгула. Кур'ан-ы Каримде деле айтты: "Иннама юваффас сабируна ужурухум бигойри хисаб". Алла Таала айтат: чындыгында сабырдуулар өздөрүнүн сыйлыгын эсепсиз алат дейт. Сабырдуулар өздөрүнүн сыйлыгын эсепсиз алат дейт. Ушул жерде мисалы үчүн мекенге пайда алып келип атканыңардан кубангыла. Кээ бирөөлөр бар, тескерисинче зыян алып келет. Силер деген эмеде түрмөдө отурган жоксуңар. Жаныңарда мына зона, могу жакта түрмө. Түрмөдө отурган жоксуңар, Кудайга шүгүр кылгыла. Силер
жакшы кызмат кылып атасыңар, бирөөгө зыян берген жоксуңар, тескерисинче силер пайдалуу иш кылып атасыңар. Ичиңерден силер оңдогула да өзүңөрдүчү. Көрсөм мен жакшы иш кылып аткан турбаймынбы, пайдалуу иш кылып атат экенмин деп туруп, силер өзүңөрдү тескерисинче шыктандыргыла, күчтөндүргүлө, ичиңерди, духуңарды күчтүү кылгыла. Анан максат койгула жигиттер. Мындан кийин чыккандан кийин дагы эмне кылам? Кантип кызмат кылам? Же ушул аскердик тармагында кетемби, же башка жака өтөмбү деп максат кылгыла. Дайыма бул жака келгенде жигиттерден сурайм да мен, кандай максатың бар? Эмне максатың бар? Кандай планың бар келечекке десем, көпчүлүгү билбейт жигиттер. Азыр силерден дагы сурасам, балким силер деле айтасыңар, бизде билбейм дешиң мүмкүн да, дагы ойлонуп көрөм дешиңер мүмкүн да. Бирок ушул жашка келип, 20 жашка, 18 жашка келип, же 25 жашка келип, дагы деле биз максатыбыз жок боло турган болсо, бул абдан жаман да. Ошон үчүн максат койгула, көрбү? Максатты ойлонгула. Мен ушул мекениме, эл жерге, өзүмө кантип кызмат кылсам болот? Кантип кызмат кылсам болот деп ошонун үстүнөн баш катыргыла, ойлонгула. Максатыңар болсо жакшы, жок болсо дайыма ойлонгула. Эми негизги темабыз, урматтуу достор, биздин сабактарыбыз руханий сабактар. Руханий дегенде бул иман жагынан, иманыңар дагы күчтүү болуш керек да. Баягы орустарда айтат то, в здоровом теле здоровый дух деп коет да. Мисалы үчүн эмеде денең күчтүү болсо, рухуң дагы күчтүү болот дейт да. Мисалы үчүнчү, денебизге көңүл бурабыз, бирок көбүнчө адамдар рухубузга, жүрөккө көңүл бурбайбыз да. Жүрөккө көңүл бурбайбыз. Рух күчтүү болсо, рухубуз эгерде күчтүү боло турган болсо, жигиттер карагыла. Кудай Таала Кур'ан-ы Каримде айтты: "Астагфиру билля". Кудай Таала адамды эмнеден жараткан? Топурактан жараткан. Болгондо дагы адамдын денесин жаратты, туурабы? Адамдын денесин топурактан жаратты. Анан адамдын денесин топурактан жаратты. Адамдын денеси топурактан жаралган болсо, карагыла. Адамдын денеси азыктанат, туурабы? Денебиз эмне кылат? Азыктанат. Бир нерсе жейбиз, андан кийин ошол денебизди көтөрүп жүрөбүз да, өзүбүздүн тулку боюбузду көтөрүп жүрөбүз, туурабы? Эгерде бир нерсе жебесек, дене боюбузду, тулкубузду көтөрүп жүрө алабызбы? Көтөрө албайбыз. Эми адамдын денесин деди Кудай Таала топурактан жаратты. Адамдын рухун, адамга эмне берди? Адамдын денеси бар, сырты. Анан адамдын эмнеси бар? Ичинде рух бар. Дене, рух бар да. Дене, рух бар. Рухту Кудай Таала айтты, өзүнөн үйлөдү дейт. Кудай Таала адамдын ичине өзүнүн рухунан үйлөдү дейт. Рух каяктан келип атат? Кудай Тааладан келип атат. Адамдын руху каяктан келип атат экен жигиттер? Кудай Таала берип атат да, өзүнөн. Эми дейт, карагыла. Мисалы үчүн, денебиз топурактан жаралды. Биздин денебизге азык боло турган нерселер топуракта өсө турган нерселер. Түшүнүңөрбү? Мисалы үчүн, топуракта эмне өсөт? Картошка, пияз, жер жемиш, туурабы? Мисалы үчүн, алма деле жерден өсөт. Негизичи, жерге саясың аны, туурабы? Мисалы үчүн, көчөтүн. Бардык жерде өскөн нерселер каяка азык болот? Денеге азык болот. Жигиттер. Анан эми карагыла. Денебиз жерден өскөн нерселер менен азыктанат экен. Эми биздин рухубуз бар, жигиттер. Биздин рухубуз дагы азыктаныш керек. Биздин рухубузга эмне азык болот? Кудай Тааланын сөзү, Кур'ан азык болот. Пайгамбарыбыздын хадистери азык болот. Түшүнүңөрбү? Кудайдан келген, Кудай рухту бизге бердиби? Кудайдан келген нерсе азык болот. Түшүнүңөрбү? Мисалы, адамдын руху денесине караганда анча маанилүү. Бир күндө канча жолу тамактанабыз? 3 жолу. Бул каяка азык болот? Денеге азык болот. Бир күндө канча жолу намаз окуйбуз?
5 жолу намаз окуйбуз. 5 жолу көрдүңөрбү? Канча жолу көп? 2 эсе көп. Туурабы? Мына, 2 жолу көп. Эмнеге? Бул эмнени туюнтат, жигиттер? Ооба, красавчик. Мына, 5 жолу болуп атат, себеби рухуң сенин денеңе, курсагыңа караганда эртерээк ачка калат. Не үчүн? Мисал үчүн туруп сенин настроенияң түшүп кетет, маанайың түшүп кетет. Кыжалат болосуң, кайгырасың, ичиңден алсырап каласың, кээде өлгүң келип калат. Мисал үчүн туурабы? Кээде жашагың келбей калат. Неге? Рухуң ачка, рух, ички жан дүнүйөң ачка. Ошон үчүн сен денең деле ачка болуп калса, жигиттер, курсагың ачка болуп калса, баскың келбейт го, көздөрүң эме болуп ачылбай, көздөрүң арраң эметип, баскың келбей калат. Басчы десе, койчу тамактанып алалы дейсиң. Арраң басасың. Машина айдап кетип атасыңар. Бензин түгөп, красный күйүп калды, кызыл күйүп калды. Ал жүрөбү? Дальше жылабы? Жылбайт да. Биздин деле жашоодо кээ бир адамдардын рухунун кызылы жанып калган, түгөп калган. Ошон үчүн ал бактысыз. Ошон үчүн ал мындай жашоодон аракат ала албайт да. Биз көбүнчө жашоодон чоңоюп атканда, жигиттер, бала тарбия кылганда деле жалаң бир нерсеге көңүл бурат да биздечи. Жалаң продуктусын алып келип берсе, азык түлүк алып келип берсе, болду да, ошол жедирсе, ичирсе, болду, ошол тарбия деп ойлойт. Биз деле ошону ойлойбуз да, жесек, ичсек болду да, ошого маани беребиз, бирок рухка маани бербейбиз. Адам дейт, адам ичинде 2 түрдүү рух жашайт экен. Канча рух? 2 түрдүү. Бирөөсү айбан рух, экинчиси адам рух. Түшүнүңөрбү? Кандай экен? Айбан рух. Айбандын руху, анан адамдын руху. Биз адам ичибизде адам руху болобу же айбан руху болобу, ал биздин колубузда. Эгерде биз рухубузду азыктандырбай таштап кое турган болсок, анда биздин ичибизде айбан рух пайда болот. Айбан рух болуп пайда болот. Мисалы, баласын төрөттү, же аял киши төрөдү дагы, үй бүлө балалуу болуп, жалаң эле жеген, ичкенине эле маани бере берсе, ошону эле алып келип, бирок тарбияга маани бербей турган болсо, тарбияга дин үйрөтпөй турган болсо, Куран үйрөтпөй турган болсо, анда ал как торпок сыяктуу эле. Түшүнүңөр? Жо, айбан деле ошентип чоңойтуп атпайбы, туурабы? Эмчек эме берет, мисалы үчүн сүтүн берет, чөп бересиң, азыктанып атат. А бул деле адам деле азыктанып атат, айбан деле азыктанып атат. Экөө чоңойду да. Не болду? Бунун ичинде эмне, кандай рух пайда болот? Айбан рух пайда болот, жигиттер. А бул деле торпок деле ошол эле, мисалы үчүн, же козу же улак. Ал деле азыктанды, бул деле азыктанды, чоңойду. Бирок адамдын айырмасы эмнеде? Адамдын айырмасы адамдык руху болуш керек да ичиндечи. Эгерде адамдын ичинде адамдык рух жок боло турган болсо, ууруу болот. Адамдын ичинде адам руху жок боло турган болсо, коррупционер, ууруу, алдап жей турган, жалган сүйлөй турган, бир жерден эптеп бир нерсени жулуп кете турган адам болот да. Мисал үчүн, могу жерде бир $1000 жатат, же болбосо бир пачка доллар жатат. Эки түрдүү адам ушуга эки түрдүү карайт. Бирөөсү ыймандуу болсо, ичинде адамдык руху болсо, бул сразу акчаны көргөндө көз менен көрбөйт. Жүрөктүн көзү менен көрөт, рухтун көзү менен көрөт, жигиттер. Рух айтат да. Рух айтат, бул дейт, бирөөнүн акчасы бул арам дейт. Эгерде адамдык рухуң болсо да, рухуңду тарбия кылган болсоң, бул дейт, бирөөнүн акчасы сага арам дейт. Эгерде сенин рухуң айбандык рух болуп калган болсо, анда акчаны көргөндө эле о дейт да. Тауып алдым деп туруп, акырын чөнтөгүнө салып алат да, болду, кетти, пайдаланып кетет. Бул не? Руху жок адам. Рухун тарбия кылбаган адам. Ошон үчүн рух абдан маанилүү, жигиттер. Рух абдан маанилүү.
Ошон үчүн bir күндө 3 жолу тамактанабыз, 5 жолу намаз окуйбуз. Адам мисал үчүн эмне үчүн 5 жолу намаз окуйбуз жигиттер. Мисалы биз эртең менен тамактанабыз. Эртең менен тамактанып, анан обедке келгенде эмне кылабыз? Обедке келгенде курсагыбыз ачып туруп уже запас түгөнө баштайт да. Запас түгөнгөндө кайра эмне кылабыз? Тамактанабыз. Кайра тамактанабыз, Ооба. Запас түгөнгөндө эмне кылабыз? Биз тамактанабыз. Запас түгөнгөндө тамактанабыз. Ошол сыяктуу эле эртең менен багымдат окуйбуз, эртең менен күн чыкканга чейин. Анан бешимде обедтен кийин кайра намаз окуйбуз. Неге? Себеби биздин рухубуздун запасы азаят, түгөнө баштайт. Түшүндүңбү? Ошон үчүн адам эгерде дейт, пайгамбарыбыз айтты да, эгерде адам деди 5 убакыт намаз окуган болсо, же 5 убакыт дарат алган болсо деди, андан күнөөлөрү деди, күнөөлөрү төгүлүп турат деди. Же 5 убакыт деди намаз окуган, же намазга дарат алуу деди пайгамбарыбыз, бул силердин деди жигиттер, силердин үйүңөрдүн алдынан дария агып турган сыяктуу. Эгерде ошол бир адам дарияга күндө 5 жолу жуунса, кир калабы? Калбайт деди да пайгамбарыбыз. Сахабалар да ошондой деди да, силерге окшопчу. Пайгамбарыбызга айтты, жок, калбайт Алланын элчиси дегенде, ошол сыяктуу эле 5 убакыт намаз деди, адамда деди денесинде кир калтырбайт деди. Кир деген бул сөзмө сөз моундай кир, колдогу кир, көзгө көрүнгөн кир. Анан бул негатив. Ичиңдеги кайгы, капа, бүт бардыгын 5 убакыт намаз эмне кылат? Кетирет. Мечитке кирип намаз окугандар болгонбу? Кана кол көтөрүлөчү. Дээрлик бардыгыңар эле экен мына. Мечиттен намаздан чыгып атканда кандай жеңил дейсиңер мисалы үчүн? Мечиттин эшигин жаап эле чыгып атканда, дейсиңер да? Рахат алдыңар беле ичми мисалы үчүнчү? Мечиттин Кандай дейсиз? Киргенде эле, мечитке киргенде эле баарын унутасың да, көрүңөрбү? Силер демек эмне кылып атат? Рух азыктанып, эмне болуп атат? Күчтөнүп атат да, жигиттер. Ошон үчүн мен силерге айтарым, рухуңарды эч качан таштап койбогула. Рухуңарды, ички дүйнөңөрдү эч качан таштап койбогула. Эртең эгерде карагыла, кимдин жашоодон өлгүсү келдигиле? Мындай айткылачы, мындай кеде мындай эртерээк кеткиңер келдиле. Мен мисалы үчүн менде болгон. Мен ачык эле айтам, мен аны уялбайм. Азыр эмес, бирок мурда болгондо менде силерде переходный возраст болгон кезде менде болгон. Кимде болгон? Мисалы үчүн ой келгенби хотя бы? Мына ачык айткыла, уялмай жок. Өлгүң келип мындай жашоодон тажаган убактарың болобу? Нет. Мына көрдүңөрбү, жигиттер, кээде мисалы үчүн мындай туруп андан көрө ушул жашабай эле калсам жакшы деп ойлойсуңар го. Силер ачык айта бергиле. Бул эме эмес, уяты жок. Любой адамда болот андай нерсечи. Эгер биз качан ошол проблеманы ачык чечсек, ачык айта турган болсок, ачык билсек, ошондо биз ага не табабыз? Дарысын табабыз да, чечим табабыз да. Неге десек, ошол рухубуз ачка да жигиттер. Өлгүң келсе, эме болсо, рухуң ачка болуп калган болот да. Өзү любой нерсенин чечими бар. Ошол рухуң жашоого өлгүң келип калгандын деле руху бар. Эмеси да, дарысы бар, чечими бар. Кээде мен деле жашоодон мисалы үчүн мындай тажа проблемаларга кабылып, өзүңчө түшкүлдүккө түшүп каласың да. Бул нерсе пайгамбарларда дагы болгон, бизде эле эмес. Кудай Таала пайгамбарларды жөнөтүп дагы канча коомдорго барып айткыла, жеткиргиле, эскерткиле, динди жеткиргиле, жакшылыкты жеткиргиле дегенде, кээ бир пайгамбарлар эмеден дейт, Алланын жардамынан дейт, үмүт үзүп калды дейт. Үмүт үзүп калган кезде Кудай Таала жардам жөнөткөн дейт да. Демек пайгамбарларда деле. Кээде Чубак устаз деле айтат эле, раматылык. Чубак ажы устаз деле айтат эле. Биз окуганбыз да. Кээде жашоодо дейт, ушундай эме болуп каласың дейт, баягы түшкүлдүккө түшөсүң дейт, эми түшкүлдүккө түшөсүң дейт, мындай үмүт
үзүп же болбосо ушундай түшкүлдүккө түшүп бушайман болуп каласың. Ошондо пайгамбарлардын окуясын окуганда дейт, сен кадимкидей күчтөнө баштайсың дейт да, дем шык аласың дейт да. Көрдүңөрбү? Демек эмне болот? Кээде биздин рухубуз чарчайт да. Ошон үчүн Али радиаллаху анху айтканда, чындыгында деген денелер чарчаган сыяктуу деген, денелер чарчаган сыяктуу адамдын руху дагы чарчайт экен. Жашоодочу адамдын ички жан дүйнөң, рухуң дагы чарчайт экен. Анан ошол кезде чарчаган кезде деди, силер аларды эс алдырып тургула деди да. Рухуңарды эс алдырып тургула. Кээде душаң чарчаган болсо, природага чыксаң, эшикке чыга турган болсоң, мисалы үчүн жаратылышка чыга турган болсоң, эс алып каласың да. Ошон үчүн жигиттер кээде балким жашоодо өлгүң келип калат, карызга кирип кетесиң. Ошондо руху начар адам, руху алсыз адам өлгүсү келет экен да. Өлгүсү келет. Ушундай кезге келсеңер дагы бирөөңөрчү, анын чечими бар да. Бирөөгө келип, мисалы үчүн бир имамга барсаң, же болбосо бир алымга барсаң, менде деле кээде ошондой болгондо, мындай ушайман болуп түшкүлдүккө түшүп калганда, кээде мен өзүм агайларыма барам, устаздарыма барам. Устаз ушундай болуп атат да десең, сону сөздөн берет, мотивациядан айтат, муну айтат, аят айтат, хадис айтат, сага сонун дем берип коет, кайра шыктанып алып кетесиң да. Ошон үчүн мен силерге айтарым не? Кээде бул жака келгенде кээ бир адамдар кызматка келгенде өзүнө кол салгандар болгон мурдачы, кол салгысы келип, зеригип кеттим, ушундан көрү депчи, жаш балдар да, подростоктор көбүнчө баягы переходный возрасттын үстүндө тургандарга ошондой ойлор келет да. Ошондой ойлор келе турган болсо, эч качан силер кыжалат болбогула. Баягы имамдын телефонун бериңчи деп туруп мени чакыргыла, мисалы үчүнчү. Же болбосо дагы бир күчтүү адамга барып сүйлөшсөңөр болот, мисалы үчүн. Ошон үчүн иманга көңүл буруш керек да. Кудай Таала айтты: "Ла тахину ва ла тахзану антумул а'лауна ин кунтум му'минин" деди. Эгер силер кайгырбагыла, капаланбагыла деди да, түшкүлдүккө түшпөгүлө, силер сөзсүз ийгиликке жетесиңер эгерде силер момун мусулман болсоңор деди да. Момун мусулман боло турган болсоңор силер, момун мусулман боло турган болсоңор силер сөзсүз ийгиликке жетесиңер деп айтты. Ошон үчүн эмне кылгыла? Иман аябай маанилүү да жигиттер. Силер канчалык иманыңарды күчтүү кыла турган болсоңор, Кудай буйрса бул жакта мына китептер бар. Китеп окуу сааттары деле болот бекен негизи. Китеп бул жака мен китеп деле алып келип бир-эки китеп таштагам негизи. Ошол дагы китептер болуш керек. Китеп окугула, ичиңерге, рухуңарга маани бергиле жигиттер. Эртең ошон үчүн кээде мисалы үчүн эмне үчүн адам мыкаачы болуп кетет? Кээде жашоодо адам мыкаачы болот, туурабы? Адам мыкаачы болот, залым болот, мисалы үчүнчү. Катуу кол болот. Эмнеге? Анын рухуна маани берилген эмес болот да. Бүгүнкү күндө силер өзүңөрдүн рухуңарга дагы маани бергиле. Рухубузга маани берип, көбүнчө кээ бир аталар келет да. Аталар келет жигиттер. Аталар келет, ушу балам мага аябай катуу мамиле кылып атат. Кандай кылсам болот экен? Балам мага катуу айтып атат. Мен бала эмес, көрсө бир айбан эле тарбиялап алыптырмын деген аталар көп. Кечинде көрдүм, бир бала өзүнүн атасын уруп атат да. Түркияда болуптур, 20-апрелде эле болгон экен. Бүгүн 27-си, мына бир жума болуптур. Баягы эми комментарийге кирип себептерин окуп атам да. Анан окусам, көрсө бул атасы менен апасы экөө бири-бири менен чырдашып калган экен да. Бул атасы апасыны бир аз эметип коёбу, баягындай катуу айтып коёбу, же уруп коёбу, же урган көргөзгөн эмес. Бирок ошондой апасын урган экен, бул баласы атасын уруп атат деген эме чыкты да. Атасын кадимкидей жолдо, кадимкидей салып атат да баласычы. Ошон үчүн жигиттер, мен көрүп муну жүрөгүм аябай ооруду да. Мисалы үчүн лично менин өзүм атам кайтыш болуп калган да. Атам кайтыш болуп калган. Ошон үчүн силер өзүңөрдүн тарбияңарга эме бергиле, маани бергиле. Эгерде силер дагы ушундай ситуацияга туш болуп калсаңар,
Менин сөзүмдү эстегиле, эгерде эртең апаң менен атаң конфликттешип кала турган болсо, спорлошуп кала турган болсо, жигиттер, экөөнүн ортосуна баягы апаң эгерде атаңды ура турган болсо, мисалы үчүн биринчиден эркек аял кишини урбаш керек. Эгерде капысынан апаңарга кол көтөрө турган болсо, силер апаңарды защищать кылгыла, коргогула, урбаң деп тургула, бирок атаңарга кол көтөрбөгүлө. Мисалы үчүнчү, атаңарга кол көтөрбөгүлө, просто апаңарды коргогула, бирок атаны урганга акысы жок да, эгерде сен ал апаңды уруп аткан болсо дагы. Көрүп атсаң, барып апаңды эмне кыл? Корго. Урдурбу апаңды. Бирок ага ачууланып, атаны урган бул аябай туура эмес да. Ошон үчүн мурдатан айтат, атаң доңуз болуп калса дейт, токойго алып барып бак деген сөз бар да. Ооба. Апаң ата энең дейт, доңуз болуп кала турган болсо, токойго алып барып бак дейт. Ошон үчүн силер дагы ата энени жигиттер канчалык сыйлай турган болсоңор, силердин жашоодо ошончо даражаңар бийиктеп кете берет. Мен өзүм жашоомдон ушул нерсени айтам. Ким баягы кээ бирөөлөр бар го, мисалы үчүн балдардын арасынан ата энесине аябай күч көргөзөт. Ата энесинин сөзүн укпайт. Бирок көчөгө чыкса эле братандардын сөзүн угуп калат да. Бир чоочун бирөөлөрдүн сөзүн угуп калат да. Тамеки алып кел десе чуркап бар тамеки алып келет, муну алып кел десе тигин алып келет, тигин алып кел десе тигин алып келет. Мисалы үчүн, өзүнүн үйүндө баягы не деп коет эле, үйдө баатыр, жоодо жок деп коет да. Үйдө баатыр ата энесине күч көргөзөт, ата энесинин сөзүн укпайт. Бирок көчөгө чыкса, баягы каяктагы бир адамдардын сөзүн угуп жүрөт да. Ошон үчүн үйдө эң биринчи ата энени угуш керек, жигиттер. Ата энеңерди уккула, ата энеңерди сыйлагыла. Мен ушул нерсени түшүндүм. Сен үйдө ата энеңди канчалык угуп сыйлай турган болсоң, көчөдө башкалардын алдында ошончолук башың бийик болот, өйдө болот башың. Жер карабайсың. Ата энең кайтыш болуп кеткенден кийин тирүүсүндө сыйлай турган болсоңор, кайтыш болуп кеткенден кийин деле силердин жүзүңөр Кудай буйрса жер карабайт, силердин авторитетиңер түшүп калбайт. Кудай таала даражаңарды көтөрүп коет. Эгерде ата энеге биз тоң моюндук кылып, анын сөзүн укпай, ага каршы чыгып жүрө турган болсок, эртең ата энеңе монтип кекирейдиң го. Монтип кекирейсең, Кудай таала сени башкалардын алдында монтип жер каратып коет. Ушул нерсе мен өзүмдүн тажрыйбамдан, көргөн адамдардын жашоосунан көргөн нерсемди айтып атам. Ошон үчүн ата энеңерге ата деп туруп монтип туруш керек да. Ушинтип турсаң атаң алдында, эртең сен президент болосуң Кудай буйрса. Сен элдин алдында сен кул болсоң дагы, Кудай таала сенин эмеңди көтөрүп коет, чекеңди көргөзөп коет. Ошон үчүн айтты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Ридол валидейни, ридоллаху фи ридол валидейни. Алланын ыраазычылыгы ата эненин ыраазычылыгында. Алланын ачуусу ата эненин ачуусунда. Эгерде Алланы ыраазы кылам десеңер, анда кимди ыраазы кылыш керек экен? Ата энени ыраазы кылыш керек, жигиттер. Эгерде ата энеңерди ачууна тийдиңерби, анда билгиле силер Кудайдын ачууна тийдиңер да. Пайгамбарыбыз дагы айткан, ким деди? Ата эне эки атасы, мисалы үчүн апасы, атасы бар, ата энеси бар. Пайгамбарыбыз айтты, ким деди ошол атасыны ыраазы кылып, бирок апасы наразы болсо, азыр мисалы үчүн бирөөнүн атасы ыраазы, апасы наразы. Же апасы ыраазы, атасы наразы да. Анда деди ошол бейиштин бир эшиги ачык болот экен. Атаң ыраазы болсо, бейиштин бир эшиги ачык, апаң наразы болсо, тозоктун бир эшиги ачык болот экен да. Көзүңөр? Эгерде экөө тең ыраазы болгон болсо, анда бейиштин эки тең эшиги ачык деди. Кааласаң деди, жигиттер, кааласаң эки эшикти ачып ал, кааласаң экөөнү тең жабып ал деди. Bundan ne düşünüyoruz? Kalasan razı kıl, kalasan narazı kıl. Narazı kılsan tozokka düşösүң, razı kıla turgan bolsoң бейишке düşösүң. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн ата эненин ыраазычылыгы аябай маанилүү да. Жашоодо анан кээде мисалы үчүн мамилеңер начар болуп калышы мүмкүн. Силердин оюңарды сыйлабашы мүмкүн. Не үчүн сыйлабайт?
Силер себеби аны укпайсыңар да, наразы кыласыңар да, ошон үчүн. Бир барганда жөн эле бир самсы алып алгыла, пиряшка алып, магазинден бир носки алып, мисалы үчүн ата, моуну мен сизге алып келдим. Апа, моуну мен сизге алып келдим десең, балам, кичинекей нерсе берсеңер дагы, ата энеңерге чоң нерсе бергендей болосуң да. А биз күтүп жүрө беребиз жигиттер. Мен колумда бар болсо атамды тиги эмеге апарам. Меккеге апарам, ажыга апарам, тияка апарам, бияка апарам деп жүрө бересиң. Бирок убакыт өтүп кетет. Ага үлгүрбөй калышы мүмкүн да, ата энең каза болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн кичинекей нерседен баштагыла. Бир 100 сомдук носки алгыла. Бир дагы самсы алгыла, бир кичинекей нерсе алгыла, белек алгыла, гүл алгыла, апарып ата энеңерди. Ошо колуңдан келген нерсе мени азыр ыраазы кыла бер. Калганы эме болот. Анан дагы бир нерсе, мисалы үчүн апаңардан сурагыла. Апа, сиздин же ата, сиздин кандай эмеңиз бар, максатыңыз бар? Деп, мисалы үчүн атаң айтат да, мен ушул эмеге мындай максатым бар эле да, атама бир Куран окутайын дедим эле, же болбосо мындай кылайын дедим эле деп өзүнүн максатын айтат да, жүрөгүндө толтура планы бар. Аны ким ашырат, жигиттер? Биз ашырабыз да. Биз ашырабыз. Ошол сен ата энеңдин кылган максатын ишке ашырып берсең, Кудай Таала сенин максаттарыңды ишке ашырып берет дейт. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн апаңызды кээде сурап коюшубуз керек да. Биз өзү негизи эркектер гаңгирбаш болобуз. Гаңгирбаш дегенди билесиңер да? Айланбаш. Айланбаш дөпараз болобуз. Дөпараз дегенди түшүнөсүңөр, түшүнбөсүңөр? Түшүнбөсүңөр деле түшүнөбүз дей бербедиңер. Дөпараз болобуз, кээде мындай жашоодо жүрө бересиң да, апаң барбы, эме барбы? Ата энең бар, бирок жүрө бересиң да, аларды сыйлабай элечи. Эже карындашың бар, алардан ден соолук сурабай эле жүрө бересиң. Эже карындашың бар, ага жардам бербестен эле, көңүлүң сурабастан эле жүрө беребиз. Биз эркектер ушундайбыз негизичи. А бирок алар кээде эметет да. Сурап кой, чалып кой иним. Үкам сурап койбойсуңбу дейт го кээде. Барсыңбы, тирүүсүңбү негизи эле. Бир билдирип койбойсуңбу дегенде, алар байкуштар эмне болот? Көңүлүдөн сени сагынган болот. Сени эркек деп, эртең сен ал байкуш бирөөдүн үйүндө эжең, мисалы үчүн, же карындашың бирөөнүн үйүндө барып алып келин болуп жүрөт да, мисалы үчүнчү. А сен аны жездеңдин алдында же күйөө баланын алдында аны сурай турган болсоң, анын көңүлү көтөрүлөт. Жездеңдин алдында ага коргоо болот, защита болот да. Жездең дагы бир аз сестенип калат эртең. Көрсө бунун иниси бар, бунун агасы бар. Бунун бир нерсе кылып чачын түшүрүп кое турган болсом, же бир зулумдук кылып кое турган болсоң, залымдык кылып кое турган болсоң, мунун агасы бар, иниси бар. Буну сурап тура турган дейт да. Эртең эгерде аларды сурабай турган болсок, эже карындаштарыбызды, жездең деле айтат да, же күйөө балаң айтат. Сенин бир туугандарың бар, ынтымагы жок, сени баары бир коргобойт дейт. Эжеңди дагы жездең сыйлабай калат да. Ошон үчүн эмне кылыш керек, жигиттер? Эжелерибизди, аялдары, эже карындаштарыбызды, апаларыбызды сурап, бир аз жашоодо эркек киши болгондон кийин сергек жашашыбыз керек да, жигиттер. Түшүндүңөрбү? Сергек жашашыбыз керек. Анан мисалы аял киши, ошол аял киши же карындаштарыбыз, же балким жашоодон мисалы үчүн ажырашып келе турган болсо, аларга кээде көңүл буруп туруш керек да. Акча берип туруш керек. Кыйналып аткан болсочу, билесиңерби, кыргызда эмне дейт? Баланы не бузат? Токчулук бузат, кызды жокчулук бузат дейт, көрүңөрбү? Эртең жокчулук болгон маалда, эртең бирөө алда бир мороженое алып берип кое турган болсо, балмуздак алып берип кое турган болсо, ошого алданып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн эмне кылышыбыз керек, жигиттер? Сергек жашап, аларга көңүл буруп турушубуз керек да. Эми андан кийин өмүрүңөрдү туура пайдалангыла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, кыямат күнү деди, пенде 4 нерседен суралмайынча ал алдыга бир дагы кадам таштай албайт деди. 4 нерседен суралмайынча алдыга бир дагы кадам таштай албайт деди. Биринчиси
Dedi, ömürüңdü emnege ketirdiň? Ha? Ömürüңdü emnege ketirdiň? Ömürüңdü paydalуу işke ketirdiňbi? Je ziyan işke ketirdiňbi? Je jalaň ele emenin Gulya menen Aydanан arkasından çurkap жүрдүңбү эртеден кечке Наташа, Оксана деп? Ha? Жalaň эле кыздардын артынан çurkap жүрдүңбү? Ошол жөнүндө ömürüңdü эмнеге кетирdiň? Ошол жөнүндө сурак болот экен. Эң биринчи ömürüңө жооп берет экенсиң. Кудай Таала ошол сага 30 жыл, же 50 жыл, же 60 жыл ömür берди. Ошол ömürüңдü эмнеге кетирdiň? Ömürüңөрдү убактыңарды текке кетирбегиле жигиттер. Убактыңарды окуганга, билим алганга, ушундай кызмат аткарганга, дайыма азыркы кезде тайм менеджмент деген бар, эмне деген ал? Убакытты башкаруу, тайм менеджмент деген убакыт башкаруу, убакытты тартиптештирүү да. Ошол тайм менеджментти да үйрөнгүлө. Мисалы үчүн, эртең менен турдум, мына ишимди кылам. Андан кийин эртең менен турдум, багымда окуйм. Андан кийин могу ишимди кылам, тигинен кийин могу ишимди кылам. Андан кийин бул жака барам, аны пайдалуу иштерди расписание кылып жүргүлө. Өмүр. Ha? Эгерде бир күнүңдү текке кетирип үйрөнүп калсаңчы, bir günüңдү текке кетирип үйрөнүп кала турган болсоң, сен өмүрүңдү текке кетиресиң. Себеби өмүр эмнеден турат? Күндөн турат. Убакыттан турат. Күндөн турат. Эрте болот, кеч болот. Эгерде bir күндү текке кетирген адам дейт, ал өмүрүн текке кетирет. Түшүнүңөрбү? Силер bir күндү текке кетиресиңер, эртеси дагы текке кетиресиңер. Күндү текке кетирип, эмнени кетирип аласың? Ömürüңдү, айды, жылды кетирип аласың, ошентипчи. Ошон үчүн өзү негизи бир 30 жыл жашай турган болсоң, 10.000 күн эле жашайт экенсиң. 10.000 күн. Бул эмне деген аз эле? 60 жыл жашай турган болсоң, 20.000 күн жашайт экенсиң. Бул эч канча эмес, жигиттер. Ha? Өмүрдөн Кудай Тааланын алдында эмне берет экенбиз? Сурак берет экенбиз. Сурак. Эсеп кысап беребиз. Бугачы? Өмүрдөн. Ошон үчүн өмүрүңөрдө эми мындан кийин илим алгандан кийин дагы бир пайдалуу ишти кызмат кылганга өмүрүңөрдө боштук калбасын. Боштук жаштык дейт да. Жаштык плюс боштук барабар күнөн баштабыз. Мана красавчик. Кол чабыңар. Көрдүңөрбү? Демек өмүрдөн сөзсүз сурак берет экенбиз. Андан кийин кыямат күнү экинчи нерсе эмнеден? Жаштыктан сурак беребиз, жигиттер. Жаштыгыңды эмнеге кетирдиң? Азыр биз жаштыкта баягы айткандай өзү кечирип койгула, жаштыкта деле адам айланбаш болот. Аяка бул жака десе бул жака кошулуп кетесиң бирөөгө, тияка десе тияка кошулуп кетесиң, тиги досуң чакырса тигиге кошулуп кетесиң, бул досуң чакырса буга кошулуп кетесиң. Бардыгына кошулуп кетесиң. Өмүрүңөрдө кээде мындай да, бир гана аккан суу болбогула да, жигиттер. Любой адам келип силерди буруп кете бербесин да. Өзүнө кайтарыпчы. Түшүнүңөрбү? Аккан суу болбогула. Кээде бирөө келип чакырса, эмне үчүн барам аяка? Мынча убакыт кетирет экенмин. Пайдалуубу же зыянбы деп ойлонуп көрүш керек да. Кээ бирөөлөр кете берет да, кеттим. Баягы эмен төөн жетесиң, малды жетелегенде эле кете берет да. Андан кийин аяктан келет. Мындай эле деп туруп тигиге кошулуп аяка кетип калат. Мисалы үчүнчү, эртеден кечке жүрөт, үй бүлөсүн карабайт. Ошондойлор бар, мисалы үчүнчү. Бул досубуз айтасы, жүр чай ичип келели десе, ага кошулуп кетет. Жүр нардага ойноп келели десе, нардага ойногон кетет. Жүр могу айылдын четинде мондай болуптур десе, ага кошулуп кетет, мисалы үчүнчү. Ошондой болбогула. Футбол экен десе, футболго кошулуп кетет, мисалы үчүнчү. Кече бир балага айтам да, аябай өкүнүп ошонун сөзүнөн көрдүм да, эметип калдым да, аябай. Сабакка келип жүрөт да, араб тили окуйт да анан. Бүгүн эртең сабакка келбейм дейт да, суббота, воскресенье сабакка келбейм дейт да. Неге, не болду десем, тынчылыкпы десем, 2 күн футбол бар дейт да. 2 күн футбол бар дейт. Футбол үчүн илимди таштаган адам
илимди таштаган адам бул менин эми мындай ачыгын айтайын, бул менин самимам да. Морально укугу жок да мындай адам имам болгонгочу. Негизичи. Футбол үчүн илимди таштап 2 күн футболдун артынан мейли футболду да кыл, бирок илимди да таштаба. Эгерде ушундай болуп бир жерде силер имам болуп кала турган болсоңор, же бир жерде мугалим болуп кала турган болсоңор, футбол үчүн маанилүү ишти таштап кете турган болсоңор, анда морально мен 2 күндөн бери ойлонуп атам. Морально дедим, бул адам имам болгонго акысы жок дедим. Неге? Себеби футбол үчүн илимди таштап атат да. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн ар бир кеде мен жигиттер. Мен өзүм эми мактаныш эмес, мына досторум бар эле, футбол группа болот, группада футболду жакшы көргөндөр балдар бар. Кеттик дейт. Футбол ойнойбуз десе көпчүлүк кетип калат эле. Анан мен футбол ойнойм десе жок дейт эле. Мен окуйм дейт элем да. Мен окуйм. Мен убактымды туура пайдаланам деп туруп эметет элем. Кийин ошондо 2-3 жолу ошондой кылдым. Балдар айтканда, Аладинди жон кой. Ал баары бир барбайт да деп ошондой деп айткандар болгон да. Бирок Кудайга шүгүр, мен 2-курста жигиттер китеп котордум. 2-курста китеп которуп, ошону башка 1-курстагыларга саттым. Сатып ошону мен тирикчилик кылат элем. Ошентип атып китеп которуп, тигиндей кылып, Кудайга шүгүр азыр үй алдым. Машина алдым. Баягы финансылык жактан мен эркинмин да, Кудайга шүгүрчү. Китептерим сатылат, ошону менен тиричилик жүрөм. Бирок баягы мени жаман көрүп футболго барбайт да булар деп оюнга берилген балдар азыр чет өлкөдө иштеп жүрөт бардык. Каяктан десең, өткөндө бирөө Москвадан чалыптыр, тияктан чалыптыр. Мен аларды жамандаганым жок, бирок мен эмнени айтып атам? Жаштыкты туура пайдаланыш керек. Жаштыкта силер тооду тоңгоро турган, тооду талкандайта турган күчүңөр бар. Бирок ошол күчтү акылың жок болуп туура эмес пайдалана алат экенсиң да. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн Кудай Таала эң биринчи эмнеден сурак алат экен жигиттер? Жаштык биринчиси өмүрдөн, жалпы өмүрүң кайга кетириң, анан ошонун ичинен жаштыгыңдан эме кылат экен, жаштыгыңдан сурайт экен да. Мына силер жаштыгыңарды азыр могу жерде келип пайдалуу кетирип атасыңар. Бардыгы эме мененби? Күн тартип менен, күн тартип деп коет да. Күн тартип менен, устав менен жашайсыңар, туурабы мисалы үчүн, убактылыңар. Эми тартипти каяктан үйрөнөт негизи адам? Армиядан үйрөнөт, туурабы? Армиядан үйрөнөт. Эми ушул тартипти үйрөнгөрбү? Үйүңөргө барганда ошол тартипти колдонгула. Ошол тартипти колдонуп, убактыңарды туура пайдаланып, жаштыгыңарды туура пайдалангыла. Андан кийин жигиттер Кудай Таала биринчи өмүрдөн, экинчиси эмнеден? Жаштыктан, үчүнчүсү байлыктан алат экен. Сурак. Кудай Таала байлыктан сурак алат экен. Кудай Таалам сага байлык бердим эле. Чөнтөгүңө акча түштү эле, эмне кылдың аны? Дейт экен да. Эгерде чөнтөгүңөргө акча түшкөндө, силер дароо эле Зулия, Гулия ойлоп кыздарга баргыңар келген болсо, анда иш чатак, ребята. Иш чатак да. Ошон үчүн кээде Кудай Таала сен даяр болгондо, сен максатыңды туура кылганыңда Кудай Таала сага байлык берет. А сен эгерде ниетиң жаман болуп турса, ушул биримин машинам болгондо могу кызды чабып алсам, кыздарга барсам, тигине кылсам, түнкүсүн бияктан барсам, могу кычыктан чыксам деп ниет кыла турган болсоң, анда эмне болот? Анда жигиттер Кудай Таала дагы силерден бербеши мүмкүн да. Ошон үчүн байлыктан сөзсүз колуңарга байлык, акча түштүбү? 10 миң, 20 миң акча түшкөн болсо, ошол акчаны туура жака пайдаланганды үйрөнгүлө. Эң биринчиси, ушул менин акчам туура жака кетип атабы же туура эмес жака кетип атабы? Тамекиге кетип атабы же аракка кетип атабы? Тамекиге кетип аткан болсо, аракка кеткен болсо, жаман нерселерге кеткен болсо, өкүнгүлө ал нерсеге. Ошол нерсеге иштетпегенге аракет кылгыла. А эгерде силер Кудай жолуна садака берип, бирөөгө жардам берип, бирөөгө карыз берип турган болсоңор, бирөөдүн проблемасын, түйшүгүнү
чечип аткан болсоңор, анда ага өкүнбөгүлө. Ошон үчүн эң биринчиси өмүрдөн, экинчиси жаштыктан, үчүнчүсү байлыктан, анан төртүнчүсү бош убакыттан. Бош убакыттан да Кудай Таала өзүнчө эсеп кылса болот экен. Бош убакыт бар. Кээде бош калганда адам эртеден кечке телевизор көрөт. Бош убактысыны пайдасы нерселерге эметет. Бир кинолорду көрөсүң, мисалы үчүн. Кудай Таала бош калган убакыттан өзүнчө сурак алат экен. Бош убакыт бердим эле, ден соолук бердим эле, ден соолугун кайка кетирдиң деп туруп эметет экен жигиттер. Сурак сурайт. Ошон үчүн биз адам болуп эле жаралбастан Кудай Таала айтат да: "Афа хасибтум аннама халакнакум абасан ва анкум илайна ла туржаун". Силер ойлойсуңарбы? Биз, Кудай Таала дейт, мен силерди жөн эле жаратып койдум деп ойлойсуңарбы дейт. Жөн эле жаратып койдум дейт. Мен силерди жөн эле жаратып койдум, оюн күлкү үчүн жаратып койдум деп ойлойсуңарбы дейт да. Жок, жигиттер. Биздин үстүбүздө Кудайдын сурагы бар. Эртең ар бир нерседен биз сурак беребиз. Ар бир нерсенин жообун беребиз. Сумма ла тусалунна яума изин анин наим деди. Кудай Таала ар бир берген жакшылык үчүн силер жооп бересиңер деди. Ар бир берген жакшылык үчүн жооп бересиңер деди. Кээде анымдар айтат да, адам 3 нерсеге гана жооп бербейт дейт. Адам 3 нерсеге гана жооп бербейт. Биринчиси дейт, жеген тамагына, эртең менен бир кесе тамак жедиң, ошого тойдуң, ага жооп бербейсиң. Кийген бир катар кийимиңе жооп бербейт экенсиң. Бир катар кийимиңе, анан үстүңдөгү башпанекке жооп бербейт экенсиң. Мына ашыкчалары бар го, бир катар кийимиңе жооп бербейт, эки катар катарлап алып койгонсуң үйдө турабы? Жатат. Катарлап продуктун алып келип койгонсуң. Ага дагы эмне кылат экенсиң? Жообун берет экенсиң да. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн Кудай байлык бере турган болсо, бийлик бере турган болсо, жигиттер туура жакка колдонуш керек. Туура жакка пайдаланыш керек. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн мына эме кылгыла, азыр силер жашсыңар, өзүңөрдү жакшы тарбиялап, өзүңөрдүн рухуңарды жакшы кыла турган болсоңор, эртең силер балалуу болосуңар. Мисалы үчүнчү, балага кандай тарбия беришти үйрөнүш керек. Любой адамчы, мисалы, адам кайсыл куракка келсе, ошол курактын илимин алыш керек. Жигиттер, кайсыл куракка келсең, ошол курактын илимин алышыңар керек. Мисалы үчүн адам дейт, силер азыр үйлөнө турган курактасыңар. Силер кантип аял алышты, аялды кантип багышты, кантип аял менен мамиле кылууну үйрөнө турган возрасттасыңар. Эртең балалуу болсоңор, бала тарбия кылганды үйрөнүшүңөр керек болот. Эртең балалуу боло турган болсоңор, бала тарбия кылганды үйрөнүшүңөр керек болот. Эми өзүбүзгө тарбия алып калдык. Эртең балалуу боло турган болсоңор, жигиттер, балаңарды патриоттуулук сезимге үйрөткүлө. Бизде кыргыздарда патриоттуулугубуз негизи өзү билбейм кандай, кимде кандай, бир аз төмөнүрөөк деп ойлойм да, башка эмеге, түрктөргө салыштырмалуу. Түрктөрдө үйлөрүнө желекти алып келип бар бири коюп коет экен. Мына баласы көрүптү, баягындай желекти алып келип коюп коет экен. Биз дагы үйүбүзгө эметкенде балдарыбызды патриоттуулук сезимге үйрөтүшүбүз керек. Үйүңөргө желек алып келип койгула, сөзсүз. Кыргызстандын желегин алып келип койгула. Азыр мен балам кичинекей да, мына эмне десең? Эми желекти көрүп турчу, Кыргызстан желеги деп бул. Кыргызстан ата, Кыргызстан дейт да, мисалы үчүнчү. Эметипчи, азыртадан эметип мекенди сүйгөнгө, кызмат кылганга, динди үйрөтүп, мисалы үчүн, анан балдардан эметиш керек. Сени ким жараткан? Кудай жараткан. Диниң кайсыл? Ислам. Китебиң кайсыл? Куран депчи. Мисалы үчүн, ошол нерселерди үйрөтүш керек. Силерге кимиңерге атаңа энеңер үйрөткөн, мисалы үчүнчү? Ачыгын эле айткыла, мисалы үчүн. Ошентип ким үйрөткөн? Кимди? Көрдүңөр мына, мына азчылыгыбызда эле болгондо көрдүңөрбү? Биз кандай тарбия алдык? Биз кандай тарбия алдык, жигиттер? Эми ал өттү кетти да. Өттү кетти. Ата энелерибиздин ал канчалык колуна келишинче бизге тарбия берди. Бирок эми биз мындан кийин балдарыбызга туура тарбия беришибиз керек да. Өзүбүзгө. Эң биринчи өзүбүздү оңдошубуз керек, андан кийин балдарыбызга туура тарбия беришибиз керек да. Мисалы үчүн, бүгүнкү күндө көпчүлүк адамдар уктап жатат. Буларды параноик деп коет да.
денеси кыймылдайт, бирок мээси уктап жатат. Буну китепте эме эткен, параноик дейт. Кээде адам түшүркөлөп турат го, түшүркөлөп турат дагы басканат, бирок уктап жатат, бирок басат. Анан сууну коюп койсоң, сууну басканда эмне болуп кетет? Ойгонуп кетет да. Ушундай адамдар болот экен. Түнкүсүн басып жүрө берет. Уктап атып басып жүрө берет, бирок билбейт экен да. Басып жүргөн билбейт. Эртеси сурасаң, сен кечинде туруп бастың эле десең, жок, мен баскан жокмун дейт. Түшүркөлөп ушундай баскандар болот экен. Бизде бирөө бар экен, айылда атын барып аркандалган жерден түнкүсүн барып жылдырып келет экен да, казыгын жулуп туруп башка жакка аркандап келет экен дагы. Эртең менен сен кечинде туруп ушундай кылдың эле десе, жок дейт экен да. А эртеси босогого тазикке суу коюп коюшат экен. Суу коюп туруп, анан сууга келип эле ушундай сууну баскандай эле ойгонуп кетет экен да. Бул не? Дене турган, бирок бул жак уктап атат. Түшүнүңөрбү? Бундай адамдар бар на самом деле. Буну эмне деп коет экен? Параноик деп коет. То есть, жашоодо жашай бересиң, бирок эмне кылбайсың? Мээң иштетпейсиң. Денең кыймылдайт, мээң иштетпейсиң. Бундайларды азыркы кезде бизде далбоёб деп коет. Бул бирок кечирип койгула, бул далбоёб деген бул сөгүнгөн сөзгө кирбейт да. Бул көкмээ деген эле сөз да. Бүгүнкү күндө мындай адамдар аябай толтура. Жашайт, бирок эмне үчүн жашаганын түшүнбөйт да. Түшүнүңөрбү? Силерде суроо берип үйрөнгүлө да. Эмне үчүн бул мындай деген суроону коюш керек. Ар бир жерге келгенде силер өзгөчө военныйсиңер. Bir жерге киргенде сразу байкап калышыңар керек экен да. Сразу байкап калыш. Бирөөнү ушундай УКМКга, ГКНБге кызматка алабыз деп набор жарыялайт экен да. Биринчисин киргизип туруп, комнатага киргизет экен. Кирип туруп, "Нени байкадың?" дейт экен да. Эчтекени. Кетип болбойсуң. Экинчисин киргизет экен. "Не турат эле?" десе, "Жөн эле парта турат экен" дейт да. Стол турат экен деп. Үчүнчүсүн киргизип туруп, үчүнчүсүнөн сурайт экен да, анан комнатада эмне бар дейт экен да. "Парданын өңү кандай?" десе, "Парданын өңү сары, кызыл, дубалда мындай гүл турат эле, мына могу жакта турат эле, тигил жакта турат эле" деп баарын айтып берет экен да. "Ва" дейт экен да. "Сен кабыл алындың." Не байкоочу сергек болуш керек. Сергек адам болуш. А биз деле жашоодо деле ошондой кээ бирөөлөр жөн эле жүрөт, бирок эчтекени байкабайт да. Эчтекени байкабайт. Ошон үчүн биз деле ошондой болбостон эмне болуш керек? Жашоодо сергек жашагыла жигиттер. Деп уйкусурабайчы. Болду, эметкеле. Баягы график коюлдубу? Мисалы үчүн саат мынчадан мынчага чейин уйку, мынчадан мынчага чейин сергек жүрөсүң ойго. Ошол кезде уктаган кезде уктагыла, а турган кезде сергек жүргүлө да. Мен лично мисалы үчүн маршруткага чыксаң, автобуска чыксаң, баягындай тип эметип уйкусурап жүргөн адамдарды бир аз жактырбайм да. Эгер мейли ал чарчаган болсо мейли. А бирок кээ бирөөлөр чарчабастан туруп эле 24 саат ушинтип жүрөт да. Туруп Брюс Лиге окшоп айланып бир тепкин керет, эме болбойт да кол. Ошон үчүн жигиттер жашоодо жигит көбүнчө эмне болуш керек? Сергек, внимательный, бодрый деп коет го орусчасы. Бодрый болгула. Анан эмне үчүн деген суроону койгула да. Мисалы үчүнчү, акылдуу адам дейт. Акылын иштеткен адам Куранда айтат: "Инна фи халқис самавати вал арди ла аятин ли улил албаб" дейт. Чындыгында мээсин иштеткен адамдарга дейт. Мээсин иштеткен адамдарга асман жердин жаралышында дагы Кудай Тааланын бар экендигине белгилер бар дейт. Белгилер бар. Арчаны карап туруп Кудай Тааланы таанысаң болот. Мээң иштесе, ушунун дагы бир нерсе өстүрүп атат. Ушун деле бир тамыр өстүрүп атат. Чөп жөн эле өскөн жок, муну деле бир Кудай өстүрүп атат деп туруп, ойлонуп, акылыңды иштетип, ошол нерседен Кудайды таанысаң болот да. Алымдар айтат. Эмне үчүн, мисалы үчүн, кээде Токойдо баягы индеистер жашап калат, Индеистер кыяматта дейт жооп береби, жооп бербейби дейт да. Буларга дин барбай калды, бирөө Токойдо жашап калды да. Токойдо жашап калды. Буларга эч ким барып, Кудай бар экен деп айтпады да.
Бул ошо токойдо төрөлдү, токойдон өлдү, кетти да. Бул Кудай Тааланын алдында жооп берер десе, алымдар айтат, жооп берет дейт. Неге десе, Кудайдын ага келип бирөөнө айткан жокпу десе, ошончо даракты көрдү, ошончо токойду көрдү, ошончо жаныбарларды көрдү. Бунун дагы бир эгеси, жаратуучусу бар экен. Бул адам акылы менен тааныш керек дейт да. Акыл берген болсо эле дейт, жооп берет дейт. Акылың болсо, өзү негизи эсеп кысап кимдер үчүн болот, жигиттер? Акылдуулар үчүн болот. Кем акылдар үчүн эсеп кысап жок. Кээ бирөөлөр баягы төрөлүшүнөн акылы жокко. Төрөлүшүнөн кем акыл болуп төрөлгөндөргө кыяматта буларга сурак болбойт экен. Акылы жокторго сурак болбойт. Сурак кимдер үчүн? Акылдуулар үчүн. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн жашоодо эмне кылып акылыбызды иштетип жашайлы да. Бул эмнеге депчи? Мисалы үчүн кээде мына көчөдөн өтүп баратып эле бирөөнү карасаң, бирөөнүн забору бийик, бирөөнүкү төмөн. Ошону эмнеге деп туруп изилдеп туруп эметсең, ошол адамдын дүйнө карашын таанысаң болот. Өзү негизи бийик забор койгондор, бийик забор койгондорчу, булар эмне болот? Булар баягы байлар болот да, көбүнчөсүчү. Корккон адамдар ошондо бийик забор коет. Үйүмө уру кирип кетпесин экен, сейфимди тартып албасын, тигини алып кетип калбасын, муну алып кетип калбасын деп, ошентип заборун бийик кылып коет. Түшүнүңөрбү? Ошо забордон эмне үчүн мындай деген суроону койгула дайыма. Ошон үчүн сергек, бодрый жашагыла жашоодочу. Сөзсүз иманыңарга иштегиле жигиттер. Адамдын дейт, эки азыктана турган адамдын негизи 3 нерсеси бар. Эң негизги, биринчиси дене, рух, анан акыл. Дене, рух, акыл. Акылга дагы көңүл буруш керек да. Интеллектке дагы көңүл буруш керек. Акылды дагы өстүрүп туруш керек. Адам акылын өстүрбөсө мокоп калат. Жашоодо дейт, эң Кудай адамга берилген эң чоң жакшы белек, жакшылык эмне десе, бул акыл дейт. Анан акыл дегенде бир алым айтканда, анан дагы сурады да, баягы сураган адамчы. Эгерде акыл берилбеген болсо, анда эмне деди да? Анда деди, өзүндө акылы жок боло турган болсо, анда акылдуу дос деди, акылдуу жолдош деди. Акыл үйрөтүп тура турган жолдош деди. Эгерде акылы анда досу дагы жок болсочу деди да, акыл үйрөтүп тура турган досу дагы жок болсочу дегенде, анда айтты, анда унчукпай жүргөнү жакшы деди. Унчукпай жүргөнү жакшы. Унчукпай дагы жүрө албаса эмне дедиле? Анда деди, өлгөнү жакшы деди да. Ошон үчүн эмне кылгыла жигиттер? Акылга азык, акылга дагы азык берип туруш керек. Анан денеге, рухка дагы азык бериш керек. Денеге дагы азык бергендей, рухка дагы азык беришибиз керек, Ушуну менен Кудай буйрса биздин сабактарыбыз бүтөт. Эгерде силерде кандайдыр бир эмеңер суроолоруңар болсо, суроолоруңарды берсеңер болот жигиттер. Анан айтарым эң биринчи чоң максат койгула. Максат койгондо мындай максат койгула. Мен бактылуу болом эмес, бактылуу кылам деген максат койгула. Түшүнүңөрбү? Бай болом эмес, бай кылам. Жумуштуу болоюн эмес, не дейбиз? Жумуштуу кылайын, бирөөлөргө жумуш берейин десеңер, силер ошондо эмне кылып атасыңар? Силер кичинекей максаттын үстүнөн чоң максат коюп атасыңар. Ал кичинекей максат өзүнөн өзү эле ишке ашып кете берет. Силер бирөөгө жумуш берейин десеңер, сөзсүз өзүңөр деле жумуштуу болосуңар, туурабы? Бактылуу болоюн эмес, бактылуу кылайын десеңер, демек сен өзүң бактылуу болгондон кийин башка бирөөлөрдү эмне кыласың? Бактылуу кыласың да. Ошон үчүн ниет кылганда, максат койгондо чоң максат койгула. Анан сөзсүз элге өзүңөрдөн ашсыңарбы? Жалаң эле мен балалуу, чакалуу болсом, үйлүү болсом деген максат бул деле жакшы. Үйлүү болсом, балалуу болсом, чакалуу болсом деген максат койбогула. Бул муктаждык жигиттер. Үйүң, бул үй эмне? Бул максат эмес жигиттер. Үстүңдөгү үй, крыша, это не цель. Түшүнүңөрбү?
Бул муктаждык, бул сени крыша, бул үйүң сени жамгырдан, жаан чачындан, ошондой эле ысыктан, сууктан сактай турган бир каражат. Машина максат эмес. Бул не? Сени бир жерден экинчи жерге алып бара турган каражат, жигиттер. А көбүнчөсү көп адамдар ошол каражат үчүн өмүрүн арнап алат да. Өмүрүн арнап алат. Силер жок, андай дебегилер. Мен келечекте коомчулукка пайда берем. Мен министр болом, мен президент болом. Десеңер, силер чоң максат коюп атпайсыңарбы? Президент болсоңор үйлүү болосуңарбы? Министр болсоңор үйлүү болосуңарбы? Машиналы болосуңарбы? Болосуңар. Көрүңөр. Чоң максат койсоңор, кичинекей максаттар эмне болот экен? Анын астына орундалып алып, сама собой кете берет. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн максаттарды эмне койгула, чоң койгула. Кудай буйрса, силердин биринчи карьераңар башталышы ушул жоокерликтен башталсын. Түшүнүңөрбү? Мындан кийин мен кийинки келгенде, Кудай буйрса кийин дагы келем. Кийинки келгенде мен азыр сурабай эле коеюн силердин максатыңарды. Бирок силерге тапшырма, ойлонуп өзүңөргө максат койгула. Түшүнүңөрбү? Ар бириңердин максатыңарды мен сурап, ошону талкуулайбыз. Түшүнүңөрбү? Эң биринчи айттым, жалаң эле өзүңөрдү ойлой турган максаттарды койбогула. Не? Бактылуу болоюн эмес, бактылуу кылайын. Элге, жерге кызмат кыла турган, анан динге кызмат кыла турган сөзсүз ошондой эмени койгула, максат койгула. Ар бириңерге тапшырма. Түшүнүктүүбү? Кийинкисинде сурайм, жигиттер.